Ассалому алейкум! Дагы бир жолу амансыздарбы? Бешинчи сабакка кош келдиңиздер. Эмне болгон эле кыйма чийме жазуулар деп ойлонуп жатсаңыздар керек. Көз коркок, кол баатыр дейт. Бул бүгүнкү сабакта көз дагы баатыр, кол дагы баатыр, ой дагы баатыр болду. Эми түшүндүрүп баштайын. Мынакей, мунуну карайлы. Бул сөөмөй деген жазуу. Аты жок, чыпалак дегендердин белгиси бар. Ортон болсо ортон, бармак болсо бармак деп жазылат бул жердечи. Бул баш тамгаларда ушул манжалардын атын деп билиңиздер. Ал эми үстүңкү тоголокко алынган болсо, бул биринчи кыл, экинчи кыл, үчүнчү кыл деп башында үйрөнгөнбүз. Мына, сөөмөй менен биринчи кылды басасыңар. Андан кийин үчүнчү шилдем. Мына, ара деген жер ушул жазылып турат. Ар адамга. Эми болсо комуз менен акырын чертип берейин, сиздер баарысын көңүл бөлүп, эмки сабакка үйрөнүңүздөр. Ар адамга жараласың ден соолук, асыл байлык алтын болуп ким болуп, чындык.